Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 23 март 2026 жыл демекчимин, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталып. Бул жерде ссылковый доллар 87 сом 40 тыйын, доллар түштү, рубль 1.06, туугандар, сатуу 1.07, рубль өсүүдө. МКС акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.06. Ихсан ЛТД доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.06, сатуу 1.07, лира 1.90. Юань 12 сом, фунт 115 сом, дирхам 22. Центр акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.55, туугандар, мына көрүңүздөр. Талисман плюс доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.055 тыйын. Бул обменкада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.06, достор. Көрдүңүздөр да өскөнүн. Азыр алдыда бензиндин баасын көрсөтөбүз жана аба ырайын көрүп алыңыздар. Кандай болбосун көргөзүп турабыз. Колдоп туруңуздар. Туугандар, Партнер нефть 92 74 сом 90 тыйын, 95 79 сом 40 тыйын, 92 73 сом 40 тыйын, солярка 78 сом 90 тыйын. Бишкек шаары май куюучу Партнер нефть.